Туугандар, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн, лифттер иштеген жаңы домдон эки бөлмөлүү ПСО квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Арзан баага коюлуп аткан кези. Стройкомпания Сапат Глобал, кирпич менен тургузулган ак жибек турак жайы. 13 этаждуу домдун 12- этажында квартирабыз жайгашкан. Эки бөлмө, 75 квадрат метр, ар бир квадрат метри 850 доллардан бааланды. Өтө укмуш, жомок баа. Жомокто дагы мындай арзан бааны айтылбайт. Айтайын дегеним, арзан баага коюлган эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Келүү жолун кыска түшүндүрөйүн. Востоктогу жанагы немени билесиздер да, пожарныйды. Пожарныйдан оңго бурулуп, Ак Буура дарыя тарапка 200 метр түшсөңүздөр, ушул домго келип каласыздар. Мына подъезд, 12- этаж, өзү дом 13 этаж, кирпич, лифттер иштейт. Эми Востокту билесиздер. Достор, квартирага сүйлөп атып келип калдым. Сиздер ошо мен айткан этажга чыгасыздар, 12- этажгачы. Эшикти ачып киресиздер. Эки бөлмө сатыкка чыгып атат. Квадратурасы 75, ремонтко берилген, лифт иштейт, коммуникация баардыгы бар. Бул конок бөлмө, күнгөй бет, достор. Ушу после обеда күн тиет экен, азыр 12 болду, пока что обед боло элек, пока что обед боло элек. Байкаңыздар, досторум, сонун экенби? Жакшы. Мынакей, бул жака жүрүп келсеңиздер, дагы бир сонун жер. Жакшы. Так, бул ошондо спальный болуп атат, адашпасам. Наркы зал, бул спальный, адашпаңыздар, достор. И бул жака мындай өтүп келсек, баарыңыздар билген бул кухня. Газ бар, кудай буюрса, газда тамак кылып калат жеңелерибиз шыпылдап. Так, бул жак болсо ошо ажаткана. Байкаңыздарчы, кенен экенби? Бул жак ошо душ болуп калат. Сонун, коридорлору кенен, 75 квадрат метр, ар бир квадрат метри 850 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар, аракетти кылыңыздар, достор. 75 квадрат метр, эки бөлмө. Келесиздер, ремонтту баштайсыздар. Ар бир квадрат метри 850. Өтө сонун баа, достор. Аракетти кылып алып коюңуздар, алган адам утат.